Элибизде таланттуу адам эч качан өлбөйт. Анын аты чыгармалары жашап турган учурда ар дайым жашайт деген кеп бар. Алдыда биз композитор, оончу, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмери, композиторлор союзунун мурдагы төрагасы Кубанычбек Осмоновдун өмүр жолун баяндайбыз. Биздин үй бүлөдө 7 тууганбыз, 5 уул, 2 кыз. Бир туугандардын эң улуусу Кубанычбек агам болчу. Ошол мезгилде атам Жаңы Ноокот районунда иштеген экен. Ошол жерде 50-жылы 14 мартта менин агам төрөлгөн экен. Башка райондордо дагы атам көп иштеген. Биринчи класска Өзгөн районунда Фрунзе атындагы мектепке 57-жылы барган. Белгилүү аккордеончу Мамат Оморов деген киши бар эле Өзгөндө. Агам экөөбүз велосипедке учкашып алып, анан ошол Мамат Оморовдун үйүнө барат элек. Үйүнө барып, ал киши биринчи гармошка ойногонду үйрөттү. Аны бат эле үйрөндү. Анан мындай чеченский гармошка деп коет эле. Бул сол жагында коңгуроосу бар. Ошондой гармошканы үйрөнүп, кийин гармошканын башка түрлөрүн үйрөнүп, анан баянды дагы кошо үйрөнүп, өзү бат эле тартылып кетти. Өзү мындай жөндөмдүү, таланттуу бала эле кичинесинде. Кийин аккордеонго өттү. Атамдар анда Каракулжага көчүп келип калганда аккордеон эч кимде жок эле. Ошол Кубан агама бир кичинекей мындай аккордеон сатып берип, анан аккордеон ойной баштаган. 5 уул 2 кызды татыктуу тарбиялап өстүргөн Осмонов Эргеш ата менен Осмонова Төпөкан апабыз калкка кадыры, элге эмгеги сиңген адамдар болушкан. Эргеш Осмонов бир нече жогорку партиялык кызматтарда эмгектенип, ошол учурдагы мамлекеттик мыкты кызматкерлердин бири болгон. Кийин Каракулжа районундагы мектептердин бирине анын ысымын жердештери сыймыктануу менен ыйгарышкан. Уул кыздарынын баарын жогорку окуу жайларына окутуп, ар кимиси өз тармагынын мыктылары болуп чыгышкан. Эргеш ака өтө жөнөкөй киши болчу, боорукер киши болчу. Иштеген жеринде ар дайым сый урматка ээ болгон. Иштеген ишин майын чыгарып иштеген мээнеткеч адам катарында мен ал кишини жакшы билем. Жөнөкөй, кичипейил, сылык киши болчу. Партиялык, советтик кызматка иштеп жүрдү. Иштеген жеринде ушунчалык зор кадыр, сый урматка ээ болгонун мен билем. Хрущевдун заманында болуш керек. Советтик партиялык кызматкерлерди чарбалык кызматка жиберген учурлар болгон. Ошол мезгилде ал кишини мына ушул биздин Каракулжа ал мезгилде Совет районундагы Фрунзе атындагы колхоз деген колхоз бар эле. Азыркы Каракочкор айыл советин, айыл өкмөтү. Ошого башкарма болуп келип иштеди да. Башкарма болуп иштеген ишинде бат эле колхозду такыр жаңы дукка көтөрүп, экономикасын, байлыгын күчөткөн адам катарында мен билем. Ошол айылдык адамдын өзүнүн деле болот окшойт, кыял жоруунан деле болот окшойт. Эргеш келгенден кийин ушунчалык мол түшүм болду, мындай түшүм болуп көргөн эмес деп, эгиндин түшүмүн мактап айткандарын мен өз кулагым менен уккамын да. Союз тарап белгилүү адамдар аттарын айылдарга, мектептерге койдура баштаган мезгилде бул киши атакка умтулбагандыгынын далили катарында ошол мектепке район центринде Ленин атындагы орто мектеп бар эле. Ошол мектепке атын коебуз деп умтулган жок бул киши, коюлат деп. Айылдаштары, жердештери барып зордоп ойлоп барып туруп эле тиги администрацияга барышып, ушул кишинин аты коюлат деп
Анан ошол Ленин атындагы орто мектепке Эргеш Осмонов атындагы орто мектеп болуп аталышында бир өзүнүн аракети болгон эмес. Жердештери, туугандары, айылдаштары апарып туруп эле сунуш кылышып, Эргеш Ленин атындагы орто мектепти Осмонов атындагы орто мектепке кылып которулган. Демек мунун өзү ошол элдин арасында, журттун арасында кадыр баркка ээ экендигин далилдеп турат да. Бала чагыбыз Каракулжада, ал убакта Совет району деп аталчу. Рыспай Абдыкадыров Каракулжада Токтогул атында мектепте окучу. Ал жатак мектеп эле, азыркы интернат мектеби сыяктуу. Ана биздин огороддун башында эки арыктын жээгине кичинекей мындай табуретке коюп, ошонун үстүнө отуруп алып, анан ошо агам аккордеон ойногонун карап отурчу. Биринчи ошол аккордеон ойногонду мен агаман үйрөндү деп айтсак болот. Ал дайыма жанында комузун алып жүрөт эле. Комуз чертет болчу. Экөө кечке ошол жерде отура бергенде мен чоң ата чоң энем бар эле кезде. Анан чакырт этиги наамайчыларды. Чакырт чай ичип алышсын, тамак ичип алышсын деп анан мен барып чакырып келип, алар келип анан чай пай тамак ичип алып анан кайра ошо огороддун башына отуруп алып анан ошентип музыка ойношчу. Алтымыш жетинчи жылы 10 классты бүткөндөн кийин ошол атам айыл чарба институтуна баргының деп зоотехникалык факультетке же агроном факультетине баргының деп жиберген экен. Анан келип ал сельхоз институтка барбай аккордеонисттердин конкурсуна катышып калыптыр. Мен ошол конкурсту көрүп калдым, ошол эски филармонияда ошо финалга 3 чыгыптыр, 3 аккордеонист. Арам Хачатуряндан кылыч бийин аккордеондо без нота мындай с листа деп коет. Ойноп берген да. Ойноп берип анан конкурс жюринин мүчөлөрү бир добуштан биринчи орунду мен агама ыйгарышып, анан ошол жылы искусство институту, азыркы Бейшеналиев атындагы искусство институту жаңыдан ачылып, жаңыдан набор кыла баштаган экен. Анан мен агамны ошо конкурстун жеңүүчүсү катары конкурстан тышкары без конкурса биринчи курска жана композиторско теоретический факультет деп коет экен. 7 жыл окуган факультетке без конкурса кабыл алып өткөрүштү да. Алыбек Рыспайлардын бар эми залкарлар да бүгүнкү күндө. Ошолордун обондорунан да башкача жол издеп, өзүнчө бир колориттүү обондор жараткан авторлор аз болсо да пайда болду да. Ошолордун бири Кубанычбек Осмонов. Анын жанагы Эникабай деген обону, же болбосо Тоолук кыз деген обону, ушулар мисалы үчүн тигил обончулардын бирөөнө да окшобойт да. Кийин ал биз искусство институтунда жүргөндө экөөбүз тааныш болуп, жакшы болуп калдык. Ал теория факультетинде болчу. Эң алгачкы обонун ошо радиого жаздырганда мен барып ырдагам. Мен эң алгачкы радиого жаздырган ырым ошо Кубанычбектин эмне болду деген обону болчу. Азыр ошону уккандар таң калат, бул сенин үнүң эмес деп. Анткени мен бала кездеги үнүм да, ушул жаңы искусствого келгендеги.
1971 жылы Мукаш Абдыраев деген биздин бир керемет композиторубуз, композиторлор союзунун төрагасы эле. Анан ал киши ошол жылы жаш композиторлордун республикалык бир пленуму бирдемесин өткөзүп калды. Анан ошого оончуларды чакырды да. Оштон Ырыспай Абдыкадыров келди, Бекмамат Бадыкеев келди, бияктан болсо Калыбек Тагаев, Мукан Рыскулбеков, Жолдубай Кайыпов сыяктуу. Анан Кубанычбек Осмонов да бар. Анан акындар кошулду ага. Акындарды да чакырган экен. Анатай Өмүрканов, Асанбек Иманбаев деген акын, искусствода жаңы окуп жүргөн мени, Асанкалы Керимбаевди ишкыл баарыбыз чакырган экен да. Анан ошол пленум бүткөндөн кийин сүрөткө түштүк. Анан сүрөткө түшүп бүтүп атканда Ырыспай анда аябай популярный болуп турган учур болчу. Муну алып кетебиз деп келген кыргыздар эми бири-биринен талашып, кыжылдашып жүрүшөт. Анан бир кезде эле Ырыспай, биз Кубанычбек экөөбүз сүйлөшүп турсак, Ырыспай айтып калды: "Силер кайда барасыңар?" деп. Анан мен айттым: мен жашаган 320-бөлмөгө барабыз, кайга бармай элекпиз. Десем, мен силер менен кетем деди. Ошентип анан кийин Ырыспай ага, Кубанычбек үчөөбүз анан биздин бөлмөгө келдик. 320-бөлмө. Бир сындырым наныбыз жок. Ошол жерден анан үчөөбүз сүйлөшүп отуруп, таңгамал жаттык окшойт. Музыканы сүйлөштүк, оонду сүйлөштүк. Биринчи жолу бир мындай оончулардын кенен кесири сүйлөшкөнү деп айтсам болот го дейм. Ошондон кийин мен көргөн жокмун мындай сүйлөшкөндү. Музыкалык сабаттуулугу өтө бийик болчу. Ошол жерде бизде еврейлер иштечү, орустар иштечү, немистер иштечү, мугалимдерчи. Ошолор ичинен дагы өзгөчөлөнүп, өзүнүн сабаттуулугу менен өзгөчөлөнүп турчу да Кубанычбек. Кийин чогуу иштеп жүргөндө андан бетер жакшы болуп кеттик. Жаш кезинде үнер режиссер болуп көп жыл иштеген экен. Асанга Жумакбатов менен Кыргыз эл баатыр ошо менен көп жыл бирге иштешип, ошо кишинин дагы көптөгөн баягы тажрыйбасын алган экен. Ал киши Асанга Жумакбатов агай ушу биздин Кубаныч агайыбызды өтө башкача сыйлаганын мен көрүп ошондо ыраазы болгом да. Бул кишинин аябай жогорку деңгээлдеги музыкант экенин Асанган агай да кыйын баалаган байкагам. Чоң бир аткаруучу болмок да. Аккордеонду бирок музыкант катары көп негедир ойнободу да. Эгер мындай сахнадан ойноп чыкса болмок эле, кандайдыр бир ойнобой калды. Бул киши баягы педагогикалык репертуар менен көп алек болуп атып, убактысында көп болбоду окшойт агайдын. Классика боюнча сүйлөшүп отурсаң андан бир купрунга толгон ушундай бир сонун көп адамдардан укпаган нерселерди айтып берер эле да. Агай өзү негизи ушул окуу жайда 2006-жылдан бери баштап иштептир. Анан ошо агайдын кичипейилдигин баса белгилеп кетет элем да. Ошо адамга кылган мамилеси, иптештери менен деле аябай жылуу мамиледе болчу. Бул жерде мына орус мугалимдерибиз болобу, кыргыз мугалимдерибиз болобу, ар бир улуттун мугалимдери агайды сыйлап, жылуу сөз менен эмдигиче айтышат да. Анан ушул окуу жайда биз агайдын кабинетин ошо балдары тарабынан жасалган. Ошол жерде дагы балдарга биздин келечектеги музыка мугалимдерине ошо агайдын басып өткөн жолу боюнча, ошо жазган пьесалары боюнча, музыкасы боюнча маалыматтарды беребиз. Коеналиев деген управ делами бар эле. Ошо менен ошо кирдип мага
Сизге Кубанычбек Осмонов менен бир сунушубуз бар. Эгерде макул десеңиз ушуну деп, анан Таштан Эрматовдун атын ошол жерге бердик. Азыр институт болуп калбады. Амалда колледж болчу. Ошол жерге берип, ошол жерде дагы Кубаныч ака менен документальный немелердин бүт баарын ошол киши бүтүргөн, чуркап жүрүп. Кээ бири өзүнүн атын коем деп аракет кылышат, кээ бири тууганын атын аракет кылам деп коюшат. Жок, мында андай жок болчу да. Кубаныч агайдын обондору эч убакта бири-бирин кайталабайт. Таптакыр башка обондор. Ушул жагынан башкаларга окшоп болгондо бар. Анан мунун баягы обондорун көркөмдөөдө, кооздоодо гармонияны, аккордторду колдонуусу дагы өзгөчө мааниге ээ да. Мисалы бир обондо 3-4 аккорд менен ойносоң болот, бир обондо 10 аккорд менен ойносоң болот да. Ошон үчүн бул киши канчалык баягы көп аккорд колдонуп, ошо өзүнүн обонун дагы көркөмдүккө айландырат да, көрктүүлүккө айландырат. Мен 3-чү курста экенибизде агай бир чыгармачылык кечесин өткөздү. Аккордеон менен ойногонун биз студенттер байкаган да, көргөн да жок экенбиз. Биз агайды ошол бир эле фортепиано менен чектелип, ошо фортепиано менен сабак өтүп, баягы классикалык чыгармаларды ойнойт деп жүрсөк, ошол кечеде Дүйшөн Байтоот деген актер бар эле. Ошол экөө Толук кыз деген ырын аябай жеткиликтүү кылып ырдап бергени бүгүнкү күнгө дейин менин эсимден чыкпайт да. Агайдын ошол Толук кызда Энекем, Менекебай деген ырларында баягы биздин музыкалык тил менен айтканда бир татаал вариациялар менен ойлонот. Азыр бүгүнкү күнгө чейин эч ким ойногонун көрө элекмин мен ошол вариациялардычы. Ошондо ошол агайдын ойногонун көрүп аккордеондо таң калган элем да. Мен Пржевальскийде иштеп жүргөндө Аваз Чикеев ошол жакта иштеп калды да. Анан биринчи Тоолук кызды ошол ырдап чыккан. Анан аяктагы концерт көп болот эле. Ошол концертте мен аккордеон тартып берет элем. Аваз Чикеев Тоолук кызды ырдагандай орустар кой берчү эмес. Кыргыздарды кой. Ушу Тоолук кызды ырдаганда орустар аябай кол чабат эле. Кээ бир жерде 2 жолу ырдатып калат эле. Тоолук кызды. А мен ойлойм, муну сөзүн түшүнбөгөн менен орустар обонун түшүнүп атат да. Обонунда бир ушундай жандуулук бар да. Чынында эле чаап келаткан кыздын эмесиндей обон жандуу аябай. Анан ошол орустар кол чаап, орустар кой бербей атканда анан ойлочумун да. Бул Кубанычбек Осмонов деген бул интернационал обончу турбайбы? Чынында эле. Баарына жакчы да. Ошо Каракол шаарында көп улут жашайт өзү. Концертке баары келет. Өзбеги да бар, уйгуру да бар, дуңганы да бар, калмагы да бар, кыргызы да бар, баары аралаш.
бирок баары ушу бирдей кабыл алган. Ушу Кубанычбектин тоолук кызы да. Атабыздын атынан көп залкар кишилер менен дагы мондай көзмө көз жолугуп калдым. Мен эсимде, мен 1-класста, 2-класста окуп атканда уктуп атсам бир оперный добуш менен бир ырдап атыптыр. Анан ойгонуп кетип залга кирсем, ошол жерде атам, Эленин атасы, анан Болот Миңжилкыев ырдап атыптыр. Үчөө отуруштур. Анан абдан мондай жандуу үн менен ошондо биринчи жолу уктум. Андан кийин окууга келгенде дагы жерде Эленин атасы менен, анан Болот Миңжилкыев менен да көп көрүшөт элек. Бул жерде биринчи курста окуп жүргөндө ошол эсимде бар. Атам ошо 4 баланын атасы, 15 небереси бар, 5 чөбөрөсү бар. Ушул баарыбыз жакшы көрөбүз. Боорукер адам болчу атам аябай. Германияга барып келгенбиз 2018-19 жылдары барып. Атам көзүнүн операция болгон, ошондо операциядан чыгып, аябай жакшы манай менен чыгып, операция жакшы өттү. Анан кийин Мюнхенский дворецке барып, ал жакта басып жүргөндө скрипачтар ойноп турчу эле да, эшикте музыканттар. Анан кийин бирөө аккордеон ойноп атыптыр. Анан атам аккордеонду алып алып, мен чертип көрөйүнчү деп ошондо ойногондо немени аккордеондо. Ошо эсимде калды, ырдап, аябай манай аябай жакшы болгон. Анан кийин кызым ушул күндөрдү да издеп жүрөсүң, бул тарых өзүнчө деп айтканда. Ömrümde birge жүрүп, сырдашып, birge үй бүлө күтүп, бала чака тапкан дос катары билем да. Достугубуз дагы бекемделсин деп, анан анын кызын, Эля дайын кызын, мен Жыргал деген балам, экөөнү анан үйлөдүк. Азыр Кудайга шүгүр, бала чакалуу болуп, небере чеберели болуп калды, алар деле неберели болуп калды. Өмүр өтө берет экен, жаш кете берет экен. Кадырбек менин жолдошум, экөө ушунчалык ынак, жан бирге достордон болчу. Акыреттик достордон десем деле болот. Бир сырдуу, көп кырдуу, унун өмүрү дагы, жүргөн турганы дагы, мүнөзү дагы аркасында жаштарга үлгү боло турган бир биздин Каракулжа районунан чыккан, Кыргызстанга толук таанылган бир керемет инсан. Мен бул кишини абдан сыйлачумун. Азыр дагы көп сүйлөсөм, көзүмө жаш келип кетчүдөй болуп атат. Мен бейиши болсун дейм. Көргөн сайын сүйүнөт элем. Себеби атаңды көргөн өлбөсүн деп. Атам мен 51 жашында каза болуп калды, анда мен 23 жашар болчумун. Анан атам досторунан атама мүнөзү окшош ушул Кубанычтан болчу да. Себеби атам дагы бир сырдуу, бир кынында зыңкыйган киши эле, Айыштам да ошондой киши болчу. Анан акыркы жолу филармонияда бир иш-чара болуп калды. Өзү машина айдайт эле, бирок караңгыда машина айдабай калган, көзү жакшы көрбөйчү. Ош такси менен келген экен. Анан Айышта таштап коеюн десем, ошондо да аябап атат да, балам мен алыста жашайм, мен өзүм эле кетип калам деп. Анан туруп алдым, жок Айышта мен таштайм. Керек болсо Америкага болсо дагы мен өзүм апарып келем десем, макул деп жаныма отурду. Келинчегим жанында болчу. Келинчегим ошондо балким биринчи жолу көрдү. Анан баргы чакта сонун сүйлөшүп бардык. Анан түшүп баратканда
Мен келинчегимди көрө элек экенмин, кызыңды да көрө элек экенмин, анан 5000 сом берди да. Анан бир тамашалап айттым, ошону өзүмчө айтып коем, аялымачы сага көрсөтпөй берсе, чөнтөгүмө кымырып коймокмун деп тамашалапчы. Ушундай мындай берешем болчу да, өзү билесиз, айлыкка жашаган адам мындай ашынган байлыгы деле жок болчу, бирок жанындагысын аябаган сыпаты бар эле да. Адамды көрктүү кылган бул амалы деп коет. Ушундай беришен адам болчу. Мектептің художественный самодеятельностіне қатысып, мына жаңы жылдық кечелерде, башқа мектептерде бір жақсы церемониялар болса, мектепте ошо класстардың церемонияларында аккордеон тартып берилди. Кубаныч өзү ушунчалык тих, спокойный жүргөн балдар. Башка балдарга окшоп, бизге окшоп чоктонгонду билбейт эле. Биз түндөс чыгып анча паркта, клубта кинолор болот эле. Бизди баштаган хулиган агалар бар эле, ачыгын айтканда. Аларга кошулбайт эле действительно. Же аяштандырып катуу болуп түндөс чыгарбай эле. Түнкү андай кинолорго көп келбейт эле да. Ал Токамбаевдин өмүрү бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин дегени бар. Ошол аз да болсо өзүнүн ошо обондору аркылуу, жакшы сапаттар аркылуу элдин журттун арасында кадыр байлыкка, суй урматка ээ болуп, унутулбай жүргөн инсандардын катарына кошулуп калгандыгын мен билем. Жубайым анын бир тууган карындашы, мына ошо мына карындашка кандай мамиле кылыш керек дегенди эң жогорку үлгүсү мына бир туугандар ишин мына ошол Кубаныч акадан көрө алды мынандай. Мына бул деген чоң адамгерчилик үлгү бул. Бир жакшы сезимдер менен эстей турган нерсе ошол алыс жакын адамың жасаган жакшы мамилеси. Демек жакшы адам аны көргөн адамдар бар учурда Чыңгыз Айтматов айткандай, ал адам жашай берет экен. Түшүнбөдүм күндүр түндүр сен ойлоп, ачы деген эмне болду сүйгөнүм. Түшүнбөдүм күндүр түндүр сен ойлоп, ачы деген эмне болду Кубан агам жөнүндө айтып кетсем, мен түгөнгүс көп бир жаман жактарын мен биле албадым, укпадым, бирок жакшы жактары аябай көп эле. Ак көңүл, боорукер, акырын сүйлөгөн киши эле. Тег эле бизди урушуп, как улуу катары урушса деле болот эле, биз анча-мынча шок эле кичинебизде. А киши такыр кояндай кылбагыла деп эле коет эле. Кан тартат экен. Аруке кызыма себепчи болгон ошо Курманбай ака. Курманбай акам ошо илгери мен кичине адамда ошо кызыл аккордеон алган эле, ушуну балдар үйрөнсүн деп үйдөн бардык инструменттер бар. Гитара бар, комуз бар, анан балдар үйрөнсүн деп эркек балдардын өзүнөн зависит этет экен. Кызым кичинекейинен эле өзү кызыгып тартып көрүп, анан азыр Кудайга шүгүр анча жакшы ойнойт. Жакшы, көз тийбесин, аябай жакшы ойнойт. Ошол аккордеонду алды, кийин анын клавишасы кичинелик кылып атат да, азыр абасы чоң аккордеон алып берди. Сен көз жумсаң, унутармын жылчыдап. Мен көз жумсам, көз өткөнчө буркурап. Аба кеп
Мен чыгармачылыкта Кубаныч абамдын жолун жолдоп келе жатам. Ал эми мага дем күч берип, аккордеондорду алып берип, колдоо көрсөтүп турган бул менин Курманбек абам. Деги эле ата-энемдин, бир туугандарымдын, жакындарымдын ушундай колдоосу жана ишеними мени аябай сүйүнтөт. Жана ошондой эле алардын ишеними мага чоң жоопкерчиликти артат. Эми армансыз дүние болбойт дегенде ушундай агам көз өтүп кеткенден кийин бизге эстелик катары биздин көксөбүздү суутуучу факторлор катары мына Кубан агам чыгармалары, анан ар кайсы мезгилде түшкөн сүрөттөрү ушулар бизге эстелик болот экен. Ушуларды көрүп, мына бала чакасын көрүп, каният кылып ушинтет экенбиз. Бай эскерип эстегенден башка айлабыз жок. Эмне кылабыз? Ошентип өкүнүчтүүсү ушул 70 жылдык юбилейине даярдык көрүп аткан мезгилде өзү капыстан өтүп кетип атпайбы? 20-жылы 29 июнда